Здравствуйте, с вами Ренат Тухватшин. Саламатсыздарбы, сиздер менен Ринат Тухватшин, урматтуу президент Жапаров. Биз сизге клоопту кугунтоону токтотуу талабы менен кайрылсак деле болмок, бирок кыязы андан майнап чыкпайт. Сиз эркин басма сөздүн, жарандык коомдун тагдырына жада калса өз жарандарыңыздын пикирине кайдыгер экениңизди жашырбай калдыңыз. Эл аралык коомчулуктун реакциясы тууралуу айтпай эле коеюн. Не говоря уже о реакции международного сообщества. Однако есть одна тема. Бирок сизге чындап эле кайдыгер болбогон бир тема бар. Ал сиз өзүңүз. Дал ошондуктан бул колонка клоп жөнүндө эмес, сиз жөнүндө. Тагыраагы бүгүн жеке өзүңүзгө кандай коркунучтар туулуп жатканы жөнүндө. Сегодня над вами лично. В нашей стране происходят репрессии. Биздин өлкөдө репрессиялар болуп жатат. Бир жагынан алардын күнөөкөрү сизсиз. Экинчи жагынан балким бул тоталитаризмге карай кетүүнү токтото ала турган жалгыз адам да сиздирсиз. Анткени канчалык парадоксалдуу болбосун, бүгүн сизге пайдалуу болгон репрессиялар эртең өзүңүзгө каршы болушу мүмкүн. Обернуться против вас. В конце 90-х 90-жылдардын аягында мен 37-чи мамлекеттик мектепте 8-чи же 9-чу класста окуп жүргөндө бизде Hewlett Packard компаниясынын 486 үлгүсүндөгү компьютерлери бар класс бар болчу. Биз биринчи жолу тармактык оюндарды, анын ичинде стратегиялык Warcraft 2 оюнун ойной баштаганбыз. Оюндун маңызы аскердик база түзүү, армияны өнүктүрүү жана душмандар менен салгылашуу болчу. Класста 10дон ашык компьютер бар эле, ар ким өз базасын куруп, анан бири-бири менен согушса болмок. Однажды мы с другом играли против двух. Бир жолу досум экөөбүз эки классташыбызга каршы ойноп, кыйла ийгиликтүү өнүгүп жатканбыз. Досум менин базамдын айланасына коргонуу милдетин аткарган согуштук мунараларды кура баштады. Душмандарды жеңгенден кийин ал бири-бирибизге каршы ойноону сунуштап, жөн гана союздаштар деген белгини алып салып, жөндөөлөрдү өзгөртүп койду. Натыйжада мунаралар менин базамды чабуул жасап, бир нече мүнөттүн ичинде менин армиям жана базам толугу менен жок кылынды. Были полностью уничтожены. Сейчас это звучит смешно. Азыр бул күлкүлүү угулушу мүмкүн, бирок ошол кезде мага аябай катуу тийип, чыккынчылыкка кабылгандай сезимде болгом. Бул мага союздаш капыстан душманга айланса, эмне болуш мүмкүн экенин үйрөткөн сабак болду. У вас тоже есть союзники. Сиздин да союздашыңыз бар. УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев. Акыркы кездерде сиз байкасаңыз керек, ал дээрлик ар бир айылда УКМКнын кеңселерин ачып, жигердүү муналарды куруп жатат. Не в каждом селе. И у меня возникает вопрос. Ошондо менде суроо туулат, эгер союздашыңыз сизге каршы ойной баштаса, эмне болорун караштырдыңызбы? Ал азыр куруп жаткан бул репрессиялык аппарат чындыгында кимге баш ийет? Ташиевкеби же сизгеби? Эгер ал сиздер эми союздаш эмессиздер деп чечсе, мындай чакырыкка туруштук бере турган механизмдериңиз барбы? Механизмы, чтобы справиться с таким вызовом. Вы с Ташиевым позиционируете себя как друзей и союзников. Сиз Ташиев экөөңүздөр өздөрүңүздөрдү дос жана союздаш катары көрсөтүп келесиздер. Бирок сиз Ташиев менен дос эмессиз. Сиз анын жетекчисиз. Сиздин легитимдүүлүгүңүздү Кыргызстандын эли тастыктаган. 21-жылы сиз үчүн жалпы калктын 20%га жакыны добуш бергени менен шайлоого келгендердин арасында бул 70%ды түзгөн. Биз клоопто шайлоодогу негизги көз карандысыз байкоочу уюмдардын бири катары мыйзам бузуулар болгону менен алар статистикалык жактан жыйынтыкка таасир этпегенин айта алабыз. Сиз Кыргызстандын толук легитимдүү президентисиз. Ташиев – ваш подчиненный, служащий вам и стране, пока вы не решите его уволить. Ташиев сиздин кол алдыңыздагы кызматкер. Сиз аны кызматтан кетирүүнү чечмейинче сизге жана өлкөгө кызмат кылат. Формалдуу түрдө ал саясаттан кеткен, анын партиясы жергиликтүү шайлоолорго да катышпайт. Ал эл шайлаган өкүл эмес, сиз каалаган убакта кызматтан кетире ала турган чиновник. Вы сами переделали Конституцию, и теперь вообще за все в стране отвечаете вы. Маселе анын бардык аракеттери, анын ичинде репрессиялар үчүн да сиз жооптуу экениңизде. Сиз өзүңүз Конституцияны өзгөрттүңүз, эми өлкөдө бардык нерсеге сиз жооптусуз. Ташиевдин буйругу менен УКМК жасап жаткан мыйзамсыздыктарга дагы. Теориялык жактан сиз Ташиевди кызматтан кетирүү менен мунун баарын токтото аласыз. Вопрос, который мучает меня и многих. Кто на самом деле главный в стране? Негизги суроо, практикада кыла аласызбы? Балким артка кайткыс чекке жетип, сиз эч нерсе кыла албай калгандырсыз.
Meni жана көпчүлүктү кыйнаган суроо өлкөдө чындыгында ким башкы? Эл шайлаган президентпи же ал дайындаган эч ким шайлабаган чиновникпи? Представляю, как вы вынуждены жать друг другу руки. Бул такыр түшүнүксүз жана суроолорду жаратат. Ошентип сиз эмне кылышыңыз керек? Чынын айтсам, сиз Ташиевди кызматтан кетире аласыз деп ойлобойм. Тобокелдиктер өтө чоң жана коргоо үчүн кайрыла турган эч ким жок. Орусиябы. УКМК кызматкерлеринин жарымы, эгер баары болбосо, ФСБ академиясынын бүтүрүүчүлөрү. Батыш балким Ташиевди келечектеги же түгүл азыркы президент катары карап жаткандар. Чынын айтсам, кимиңиздер анын колдоосуна ээ болоруңуздар белгисиз. Что же вам делать? Честно говоря, Сиздин жападан жалгыз үмүтүңүз демократиялык институттарды коргой баштоо. Бийликтен ажыраган мурда лидерди алар гана коргой алат. Өзүңүздүн конституцияңыз боюнча кеңейтилген президенттик ыйгарым укуктарыңызды колдонуудан баштаңыз. Өзүңүздүн конституцияңыз боюнча кеңейтилген президенттик ыйгарым укуктарыңызды колдонуудан баштаңыз. Саясий туткундарга ырайым кыла баштаңыз. Өкмөттү сындаган үчүн же конституциялык укуктарын колдонгону үчүн түрмөдө отургандарды бошотуңуз. Эгер УКМК кызматкерлери Ташиевдин буйругу менен адамдарды ылгабай камоого көнүп калса, эгер ал сизди камакка алууга буйрук берсе эмне болот? Азыр сизде кандайдыр бир бийлик калып турганда, аны сизди коргой турган институттарды кайра жандандыруу үчүн колдонуңуз. Мисалы, сиз сот бийлигин унутуп калдыңыз бекер. если сотрудники ГКНБ привыкли без разбора сажать людей по приказу Ташиева, что будет, если он прикажет арестовать вас? Сейчас Сизге да баш ийүүгө жакын эмес көз карандысыз сотторду дайындаңыз. Бул тең салмактуулукту жана каршы салмактуулукту камсыз кылган системаны түзүп, адилеттүүлүктү камсыздай жана сизди келечектеги лидерлердин таасиринен коргойт. Мындай кадам узак мөөнөттүү келечекте сиздин коопсуздугуңуздун жана эркиндигиңиздин кепили боло алат. обеспечивая справедливость и защитит вас от влияния будущих лидеров. Такой шаг УКМКны бөлүп, коррупцияга каршы кызматты чек ара кызматынан ажыратыңыз. Ар ким өзүнүн түздөн-түз милдеттери менен алектенсин. Азыр УКМКнын айрым укуктары өтө кеңири. Эмне үчүн УКМКнын башчысы сойкулук диагностикалык лабораториялар жөнүндө сүйлөп, бизнестин иштерине кийлигишет? УКМК бул шишик, андан негизги дарылоо биз акындар, журналисттер, укук коргоочулар жана жөн гана нерселерди өз аты менен атаган чынчыл адамдар эмес. Сизсиз. И мне кажется, ГКНБ очень хорошо это понимает. Биз менен күрөшүү үчүн ушундай репрессиялык аппаратты курууга биз анчалык күчтүү эмеспиз. Бул аппарат сиз менен күрөшүү үчүн түзүлүп жатат. УКМК мурунтан эле бийликке байланыштуу адамдар менен мурунку же азыркы дайыма эсептешип келет. Токмок шаарынын мэри Ташиевдин катышуусунда кеңешме учурунда кармап кетишкен. Мурдагы депутат Канатбек Исаевдин уулу болгону үчүн гана ФСБ академиясынан чыгарып салышкан. Жана Ташиев муну менен мактанып жүрөт. Депутат Султанбек Айжигитов Тажикстан менен чек араны демаркациялоо боюнча Ташиев менен талашкандан кийин мандатынан ажырап, кийинчерээк жубайы менен кошо кармалып салган. Бул окуялардын баары бир чынжырга тизилип жаткандай сезим калат. И если ваш арест станет следующим звеном, то боюсь, что кыргызское общество воспримет это даже без особого удивления. Жана эгер сиздин камалышыңыз кийинки звено болуп калса, анда кыргыз коому муну өзгөчө таң калуусуз эле кабыл алат деп корком. Бул Ташиев да, ага баары мүмкүн. Ошол эле учурда сиз өзүңүз бул чынжырды өрүүгө жардам бердиңиз, өзүңүз бул мунараларды курууга уруксат бердиңиз жана сиздин коргооңуз үчүн курулган бул мунаралар бурулуп, сизге чабуул жасай башташынан бир кадам калды. Спасибо, что остаетесь с нами. Если вам нравится то, что мы делаем, и вы хотите, чтобы мы продолжали, то, пожалуйста, лайкайте это видео, делитесь им. Вот. И также вы можете зайти на Patreon и поддержать нас. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат. Камоо, кугунтук, басым кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Patreon'дон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп,
коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Patreon баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPal'ды тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистканы колдооңуз. Шилтеме төмөндө.